Истаскака абди фулан фалам тусқих. Паланчы бендем чаңкап суу сурады, суу берген жоксуң. Ама алимт аннака лау сакайтаху лаважадта залика инди. О бендем, билбедиңби, эгер ошол суу саганга суу берсең, ошол кылган сооп ишиңди бүгүн кыяматта менден алмаксың, менин астымда тапмаксың. Урматтуу мекендеш, жараткан Аллах Таала бенделерге мээримдүүлүгүнөн, бенделерге болгон рахматынан бенденин ооруганын, бенденин ач калганын, бенденин чаңкагандыгын Аллах мен оорудум, мен чаңкадым, мен ач калдым дейт. Эмне үчүн? Бенделер, бири бириңе мээримдүү болгун дейт. Бири бириңди кабар алгын, бириңе бириң жөлөк болгун, бириңе бириң жардам бергин. واشهد ان سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله. Күбөлүк берем, биздин улуубуз, жол башчыбыз, сүйүктүүбүз Мухаммад Аллах Тааланын кулу жана элчиси. Аллах Таала биздин пайгамбарга өзүнүн эки сыпатын берип, рауфур рахим, ыймандууларга ал мээримдүү жана боорукер пайгамбар, ыймандуулар үчүн өтө боорукер жана мээримдүү. Пайгамбарыбыз кана акрамун нас ва кана ажвадан нас. Пайгамбар эң берешен, эң кол ачык инсан эле. Ва кана иза аата атаан ман ла яхша факр. Пайгамбар бирөөгө бир жардам берсе, берген кезде келечекте кембагал болуп калам деп коркпостон, баардык нерсесин берет эле. Кембагалдыктан, муктаждыктан коркпогондой инсандын берешесин пайгамбар берет эле, эң берешен инсан эле. Күндөрдүн биринде пайгамбарга бир тилемчи тиленип келди. Бирок пайгамбардын колунда садака кыла турган, бере турган эч нерсеси жок эле. Пайгамбар эч качан бирөөдүн колун бош кайтарбайт эле. Пайгамбар жаңы тилемчили суранып келген инсанга берер эчтемеси жок. Пайгамбар айтты: Я ахал ислам, о ислам динидеги менин бир тууганым, иштари ма шит, бар, базардан каалаганыңды сатып ал. Вакул ала хисаби Мухаммад ибн Абдилла, алган жериңде Абдулланын баласы Мухаммаддын эсебинен деп карызды мага жаздырып кой деди. Фақала сахабиюн, пайгамбардын жанында отурган сахаба: лима тукаллиф нафсака ма ла тутиқ? О пайгамбар, колуңдан келбеген нерсени эмне үчүн өзүңдү кыйнайсың? Өзүңдө жок нерсени эмне үчүн өзүңө карыз жаздырасың? Аллах такаты жетпеген, кудурети жетпеген нерсени буйруган эмес го деди. Расул, пайгамбар ачууланды жанагы сахабанын сөзүнө. Пайгамбар ачууланган кезде нурданган жүзү кызарып кеткен кезде сахабалар билет эле пайгамбар ачууланды деп. Пайгамбардын апапакай нурдуу жүзү кызарып кетет эле ачууланганда. Пайгамбар сахабанын сөзүнө ачууланганда, бирок Абу Бакр Сыддык радиаллаху анху аны пайгамбардын ачууланганын билди. Кала, айтты: Я Расулалла, анфик, бер, вала тахшим мин зил аршил иклалан. Аршты жараткан Аллахың барбы? Аллага таянган адам эч кембагалыктан коркпойт, бергин, я Расулалла деди. Расул, пайгамбарыбыз Абу Бакырдын сөзүн уккандан кийин жылмайып, күлүп кубанды. Ибтасама, пайгамбар күлдү. Хазірет Абу Бакыр: О Алланын элчиси, Аллага таянган адам эч факырлыктан, кембагалдыктан коркпойт, бериң, я Расулалла деди. Урматтуу мусулман бир тууган, бул баардыгы бүгүнкү сабагыбыздын кириш сөзү эле. Урматтуу мекендеш, жараткан Аллах Таала Курани Каримде Мариям сүрөсүнүн 41-аятында ушундай дейт: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. Кереметтүү Куранда Ибрахимди эскерткин, зикир кылгын, Ибрахимдин атын атагын. Ал Ибрахим пайгамбар, эң чынчыл инсан эле. Урматтуу мусулмандар, бир туугандарым, бүгүнкү биздин коногубуз, бүгүнкү биздин сабагыбыз, биз конок кыла турган же болбосо биз киреше турган тема сиздер менен биргеликте, урматтуу мекендешим, Ибрахим алейхисалам жана анын уулу Исмаилдин аңгемесине токтолобуз. Урматтуу мекендешим, келгиле, Исмаил менен Ибрахим алейхисалам жөнүндө сүйлөйм десек, пайгамбарга бир салават. Келгиле, урматтуу мекендешим, сүйүктүү Кыргызстанда денебиз болсун, акылыбыз менен, жүрөгүбүз менен, пикирибиз менен биргеликте келгиле, эртең ажылар барып, аж бүтөр кезинде шайтанга таш аткан Мина деген өрөөнгө биргеликте бир сапар тарталы. Мина тоосу. Мина деген тоо бар Меккеде. Ал Масжиди Харамдан 6,5 километр алыстыкта турат. Мина Меккеден 6-6,5 километр алыстыкта турат. Ал Минанын аңгемеси кандай, урматтуу мекендеш? Ал Ибрахим алейхисалам өзүнүн жалгыз баласы Исмаилди курбандык кылган жер. Бирок, урматтуу мекендеш, курмандыкка кирүүдөн мурда келгиле. Бүгүнкү күндө жихад деген кезде инсандар жихад маанисин түшүнбөйт. Жихад үчкө бөлүнөт. Жихад маан нафс эң жогорку жихад, эң коркунучтуу, эң оор жихад. Бул ар бир инсан өзүнүн нафси менен, өзүнүн эрки менен, өзүнүн кумары менен карама каршы салгылашуу, нафсыны жеңүү эң жогорку жихад. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам күндөрдүн биринде мушриктер менен салгылашып, кээ бир сахабаларды шахид кылып жоготуп, Мадина Мунаварага кайтып келе жаткан кезде сахабаларга кайрылып: «Кичинекей жихадтан чоң жихадка келе жатабыз», – дейт. Сахабалар түшүнбөстөн: «Я Расулалла, жана биз душмандар менен салгылашып, кээ бирлерибиз каза болуп, шахид болду, бирок өзүбүздүн мекенге, үй бүлөбүзгө, бала чакабызга кайтып келе жаткан кезде сен эмне үчүн эң жогорку катуу жихад деп айтасың?» – деди. Пайгамбар: «Душман менен салгылашуу бул жөнөкөй, жеңил жихад, бирок ар бир инсан өзүнүн нафси менен, өзүнүн эрки менен, каалоосу менен, кумары менен нафсыны жеңүү эң жогорку оор жихад», – деди. Биринчи жихад нафс менен жихад кылуу экен. Экинчи жихаду сайф, кылыч менен жихад кылуу, бул андан төмөнүрөөк. Үчүнчү жихадул калима, сөз менен жихад кылуу. Урматтуу мекендеш, Ибрахим алейхисалам менен Исмаил пайгамбарыбыздын аңгемесине токтолуу жөнөкөй эле, алардын үстүрттөн карап өтүп эмес, алардын ошол окуясынан сабак алуу, алардан бизге бүгүн ибрат алуу. Алар кайда, биз кайда? Ошолордун кылган ибадаттарын, Аллах жолунда кылган курмандыктарын кандай өзүбүздүн бүгүнкү жашообузга салыштырып көрүү. Жихад нафс. Бирок нафсты жихад кылуу, эркиңизди жеңүү бул өтө оор нерсе. Нафсты менен жихад кылуу күнөөлөрдөн өзүңүздү тосуу, арам оокаттардан, таразынан алдагандык, нафсты тыюу өтө оор нерсе. Келгиле, Исмаил алейхисаламдын нафсы менен жихад кылганына токтолсок. Ар бир инсан, мен да баш болуп, баары жерде жашаган ар бир инсан, инсан эле эмес, жерде жашаган ар бир кыймыл аракеттүү жаныбар, инсан ичинде түбөлүк жашасам деген, түбөлүктү каалаган сезим бар. Эч ким өлгүсү келбейт. Ошондуктан Иблис шайтан атабыз Адам алейхисаламды азгырам деген кезде бейишке келип, ал сөз менен азгырды, бул сөз менен азгырды. Бирок Адам алейхисалам эч анын азгырыгына алданган жок. Бирок азгырганда эмне деп азгырды, билесизби? Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Таха сүрөсү, 120-аят. فوسوس إليه الشيطان قال له يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. صدق الله العظيم. Шайтан аны азгырды. Кимди? Атабыз Адамды. Азгырып эмне деди? قال له يا آدم, о Адам, هل أدلك على شجرة الخلد, түбөлүк дарагын көрсөтөйүнбү? Эгер ошол дарактын жесең, түбөлүк каласың, эч түгөнбөгөн байлык, бийлик, деди. Адамдарга байлык, бийлик, түбөлүк жашоо керек экен. Ошону менен Адам атабызды шайтан азгырганда: «О Адам, сага айтайынбы, кайсы даракты жесең, түбөлүк байлыгың да болот, бийлигиң да болот жана эч качан өлбөйсүң?» – деди. Иблис, себеп шайтан. Шайтан билет эле, Адам алейхисалам жана анын урпактары түбөлүк жашаганды каалайт, өлүмдү каалабайт. Баарыбыз түбөлүктү, жер бетинде түбөлүк жашагыбыз келет. Кандай болбосун, кайсы акыбалда болбосун, кандай болсо болсун, жашоо болсун, өлгүсү эч ким келбейт. Жер бетиндеги адамзат эмес, жер бетинде ар бир жандуу өлгүсү келбейт экен. Ошондуктан Намл сүрөсүнүн 18-аятка бир кулак түшөңүз. Намл сүрөсү, кумурскалар сүрөсү, 18-аят. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Хатта иза атау ала вадин намли قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم حتى لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. صدق الله العظيم. Сулайман пайгамбар өзүнүн аскерлери менен кумурскалардын өрөөнүнө келген кезде, قالت نملة, кумурскалардын чоңу туруп айтты: Я أيها النمل, эй кумурскалар, ادخلوا مساكنكم, уяңарга кирип кеткиле. حتى لا يحطمنكم سليمان, Сулайман жана анын аскерлери силерди майкындап таштабасын, тепсеп жер менен жексен кылбасын. Кумурска да өлгүсү келбейт. О кумурскалар, уяңарга кирип кеткиле, Сулайман жана анын аскери силерди сезбестен, аңдабастан, байкабастан тепселеп салбасын, майкандап таштабасын дейт. Өлгүсү келбейт. Бирок, урматтуу мекендеш, ал эми Исмаил алейхисаламдын кыссасына келе турган болсок, Аллах Таала кереметтүү Куранда: Я бунайя инни ара фил манами анни азбахук фанзур маза тара. Садакаллаху азим. Ибрахим пайгамбар кайра кайра түш көрдү. Пайгамбардын түшү Аллах Тааладан болгон вахий болот, ал Алланын буйругу болот. Пайгамбарларга шайтан аркылуу түш келбейт. Пайгамбардын түшү Алланын вахиси. О балам, түшүмдө көрдүм сени курмандык кылганымды. فانظر ماذا ترى, ойлончу, эмне дейсиң, балам? فانظر ماذا ترى. Балам, мен түшүмдө сени курмандык кылганымды көрдүм. Кел, курмандык кылайын деген жок. فانظر ماذا ترى, сен эмне дейсиң, балам? Ой жүгүртчү, жообуңду айтчы. انظر ماذا ترى أشر علي, мага пикириңди айт, кеңешиңди айт, эмне кылайын? وكان يستطيع إبراهيم, бирок Ибрахим алейхисалам баласыга үн чыкпастан Минага жете эле барып, жаткызып, союп салса болот эле же байкатпастан аны курмандык кылып салса болот эле. Бирок Ибрахим пайгамбар баласына: فانظر ماذا ترى, о балам, пикириңди айтчы. Анын пикирин айтат. ليرد إسماعيل, Исмаил өз каалоосу менен, өз чын жүрөгү менен атанын каалоосуна, Алланын буйругуна эмне дейт экен? Ата баладан уккусу келет. فيكون قد قبل أمر الله اختيارا, Алланын буйругун өз каалоосу менен кабыл алабы же албайбы, же мажбур эле макул болобу? Эгер мажбур болсо, анда сообу жок. Алланын буйругун өз каалоосу менен баш ийсе, Аллахтын астында эң чоң соопторго ээ болот. لأنه ربما لو أخذ رأيه لقال له, балким эгер пикир сурап көрсө: «Ата, сага эмне болду, акылыңдан адаштыңбы, жалгыз балаңды соесуң?» деп айтышы мүмкүн эле. Же болбосо атасыга: «Атаке, сен тарыхта уктуңбу өз ата өзүнүн баласын курмандык кылгандыгын, сойгондугун? Эмне деп атасың, бул эмне деген сөз?» деп жооп берүүсү мүмкүн эле. Урматтуу мекендеш, өчүрүп сал телефонуңду. Бул акыйда, якин, Алланын буйругуна истислам, тапшырылуу. أسلم يسلم, ислам, истислам, Алланын буйругуна тапшырылуу деген сөз. Мусулман деген сөз Алланын бардык буйругуна баш ийип тапшырылуу деген сөз. Бала эмне дейт, караң. قال يا أبت, يا أبي деген, араб тилин билгендер, يا أبي, ата бете, يا أبت, о атаке. Те деген, يا أبت, أبي эмес, أبت. Те деген сөз احترام, араб кайдасында бул тени تاء الاحترام деп айтат. Атасын сыйлаганда атакем, атам эмес, атакем. لم يقل إسماعيل يا أبي, Исмаил ата деген жок. Те, يا أبت дегени атакем, эмне дейсиң? Бул башка жерде да келген. Эмне үчүн Исмаил бүгүн бул жерде атасыга о атакем деп жатат? Исмаил Ибрахим пайгамбарга ата дебестен атакем, ата жаным деген сөз. Бетте тенин кошулуусу, ата жаным, атакем. Себеп бир кездерде Ибрахим өзүнүн атасына ушундай деген эле, я أبت дегенде. Бүгүн баласы да ошондой сөз кайтарып атат. Ал Марьям сүрөсүнүн 44-45-аятта Ибрахим алейхисалам. Баардыгын динге чакырган кезде анын атасы да динсиз эле. Атасына келип, Ибрахим алейхисалам атасын ушундай даават кылат: يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. صدق الله العظيم. Тарыхты бир аз артка кайтсак, Ибрахим пайгамбар элин даават кылган кезде, ошо элинин ыймансыздардын арасында атасы бар. Ибрахим пайгамбар атасы: «О, атакем, ла табуду шайтан, шайтанга сыйынба, шайтанга азгырылба, шайтандын артынан ээрчибе. Албетте, шайтан Рахман болгон Аллага күнөөкөр болгон, Алланын рахматынан куулган шайтанга сиз баш ийбең. Я абати, о атакем, инни ахафу, мен сиз үчүн коркомун, Алладан келип, Аллах бир азапка алып койбосун. Аллах азапка алса, шайтанды ээрчисеңиз, шайтанга дос болуп калбаң». Атаны даават кылуу жолу: «Атакем, сиздин келечегиңиз үчүн коркомун, шайтанга дос болбоң, Алланын азабына калбаң, Алланын бир азабына дуушар болушуңуздан корком. Ошондуктан мен сени даават кылган кезде кара санаган душман катары эмес, келечегиңиз үчүн корккон катары, сизге жаным күйгөн үчүн, бейишти сизге арноо үчүн, атакем, келиң, Жаратканга сажда кылың, атың өчкүр арактын артынан жүрбөң. Атаке, кандай болбогун, сен менин атамсың, мен сени сыйлаймын». Даават бул. Ибрахим пайгамбар атасыга атаке деген үчүн кийинчерээк Исмаил дагы «я аби», ата дебестен, «я абати» дейт, о атам дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Бирру абакум табаррукум абнакум ва иффу таиффу нисаукум», – дейт. Атаңарды сүйгүлө, ата энеңерди сыйлагыла, балдарыңар силерди сыйлайт. Өзүңөр намыстуу болгула, аялыңар намыстуу болот. Пайгамбардын хадиси. بني آدم جميعا يحبون الخلد في هذه الأرض. Адам баласы баары жер жүзүндө түбөлүк жашооду сүйөт экен, а эч ким өлгүсү келбейт экен. Бирок Исмаил алейхисалам атасы: «О балам, түшүмдө сени курмандык кылганымды көрдүм, эмне дейсиң, пикириңди айт», – десе: «О атекем, буйругуңду аткар, сага буйрулган буйрукту аткар. Сатажидуни, мени табасыз, Кудайым буюрса, мен сабыр кылган бенделерден болом. О атакем, буйрукту аткарың, Кудай буюрса, мен эң сабырдуулардан болуп чыдап беремин», – дейт. Бирок иншаллах деген сөз. Ибрахим, бул буйрук Ибрахимдин буйругу эмес, Ибрахимди жараткан Алланын буйругу болгон үчүн. Яни башкача айтканда, о атаке, эгер курмандыктан да катуураак, оорураак нерсе болсо да, Кудайдын буйругу болсо, аткаргын, мен сабыр кылам деген сөз. Курмандыктан да оорураак нерсе барбы? Ошону да аткарсаң, атаке, мен сабыр кыламын. Бүгүн, урматтуу мекендеш, биз кээде аталарыбыздын насаатына сабыр кылбайбыз. Атанын «Жакшы бол» деген сөзүгө чыдабайсың. Бул баланы курмандык кылам дейт. Атаке, эмне кылсаң кылгын, мен сабыр кылам дейт. Кээде атасы жанына отургузуп 10 мүнөт сүйлөсө, эшикти бетине жабып, кыйкырып чыгып кеткендер бар. Ата насаат кылган кезде кайраганда келжиреп калды дейт. Эртең сен да каарыйсың, сен да келжирейсиң. Бүгүн атаке деп сүйсөң, сыйласаң, эртең сени урпактарың сыйлайт. Кимиң бүгүн дак өткүзсөң, эртең даңк дегенди жейсиң. Худим, ким кызмат кылса, кызмат көрөт. Атаке, сатажидуну иншааллах минас-сабирин. Ла будда мин таглиқ амр. Сабак ал бул жерде. Жөн эле «Атаке, мени курмандык кылгын, чыдайм» деген жок. Сатажидуни иншааллах. Кудайым буюрса, Кудайдын буйругу менен, Аллах кааласа, мен сабыр кылам. Аллах кереметтүү Куранда Каф сүрөсүнүн 23-24- аятында айтат: «Бир нерсени эртең кылам, эртең аткарам дебегин, илля айткын иншааллах, Аллах кааласа, эртең ушуну аткарам деп айткын». Дайыма «Болуптур, эртең жасаймын, эртең аткарам» жок, иншаалла деген. Ин деген сөз эгер, ша кааласа, Аллах эгер кааласа аткарам, Кудай буюрса деген сөз. Ар бир сөзүңдө «Эртең антип берем, мынтип берем» эмес, Кудайым буюрса аткарам, иншалла. يقول الله تعالى في الحديث القدسي, Аллах Таала хадиси кудсиде ушундай. Бир салават. من رضي بقضائي وصبر على بلائي وقنع بعطائي وشكر نعمائي كتبته صديقا وبعثته يوم القيامة مع الصديقين. Ким менин тагдырыма, чекесиге жазган сыноо тагдырларыма ыраазы болсо, менин сыноолорума сабыр кылса, бергендериме канааттуу кылса, канаат кылса, ниматтарыма шүгүр кылса, ал бендени чынчыл, садык, сыддыкин деп жазып коем дейт. Кыяматта чынчыл пайгамбарлар менен, динде, ыйманда чын бекем болгондор менен бирге тирилтем дейт. Кимде ким менин тагдырыма ыраазы болбосо дейт, менин сыноолорума сабыр кылбаса, берген нерсеме канаат кылбаса, ниматтарыма шүгүр кылбаса, فليخرج من تحت السماء وليتخذ له ربا سواي. Тагдырыма ыраазы болбогон, сыноомо сабыр кылбаган, бергениме канаат кылбаган, ниматтарыма шүгүр кылбаган бенде асмандын астынан чыгып, өзүгө башка кудай таап алсын дейт, өзүнө башка жаратуучу кожоюн таап алсын дейт. Дагы эле сөзүбүз, урматтуу мекендеш, Исмаил жана Ибрахим алейхисалам жөнүндө. Качан алар келди? Фе араб тилинде тез арада. Алар Алланын буйругун угуш менен, көзүндө, түшүндө көрүш менен баш ийди, экиленген жок, аткарсамбы, аткарбасамбы. Ай Алланын буйругуна баш ийди. Аслама деген алиф бетте тасния. Ата дагы, баш ийүүчү да, курмандык кылуучу да, курмандык боло турган бала да экөө тең баш ийди. Ибн язбаху абу, элестет, баланы атасы курмандык кылат. Кайсы баланы, билесизби? 10 баланын бирөөнүбү? Жок, ата өз баласын курмандык кылат. Кайсы баласын? 86 жашка келгенде жалгыз көргөн баласы. 86 жашында, жаштыктын жалбырагы кургап бараткан кезде, жалгыз көзүндөгү, пешенесиндеги баласы Хажар энебизден. Ал кезде жаштыктын күнү отуруп баратат эле. Каараганда көргөн баламды эмне үчүн курмандык кылсам десе болот эле да. 86 жашындагы көргөн баласы, 12 жашка толуп толбогон, балагатка жаңы жетип келаткан баласы, бир канча күн мурда Каабаны, Байтулланы биргеликте куруп жаткан, айланасында кызмат кылып жаткан Исмаилди курмандык кылыш керек. Ас-Саффат сүрөсү, биринчи, алтынчы аятка чейин. Бул сыноо ачык айкын Алладан болгон пайгамбарга сыноо. Эң катуу сыноого дуучар боло турган пайгамбарлар, андан кийин аулиялар, сахабалар. Ар бир адам ыйманына жараша сыноого дуучар болот. Аллах бендени ар түрдүү сыноо менен сынайт. Забих. Бул ачык айкын Алланын сыноосу. Курмандык боло турган Исмаил бала атасына айтты: я абати ла танзур ила вajhi. Караң, урматтуу мекендеш, бир пайгамбарга салават. Сураныч, кулагыңар менен эмес, жүрөк менен. Кулагыңарды, жүрөгүңөрдү бир аз мага аманат берип тургула. Телефон, башка нерселерди ойлобогула, бир көңүл бур. Бул жерде ата баланы курмандык кылам деп жатат, бирок ата эмне дейт? Я абати ла танзур ила вajhi hatta la ta'khuzuka shafaqatu bi. Ата, Алланын буйругун аткаргын, иншалла, мен сабыр кылам, бирок сенден суранычым бар: менин жүзүмө карабаң. Курмандык кылар кезде жүзүмө карап, аталык мээримиң тутуп, Алланын буйругун аткарбай койбогун. Атаке, экинчи суранарым: менин жүзүмдү жерге карат, жан ширин. Бычак тарткан кезиңде жаным атышып, сага алайып карабайын. Атаңа алайып караба, жан берип жатсаң да. Кимде ким ата энесине бир алайып караса, ал ата энени сүйгөн бенде болбойт дейт. Курмандыктан мурда атаке, жүзүмдү жерге карат, жанымдын ачуулугунан сага алайып карап калбайын. Атаке, колу бутумду бекем байла. Эмне үчүн бекем байла? Жандын ширигинден кыймылдап, бычак сенин бир жериңди жаракат кылып койбосун. Атаке, мен союлсам да, сенин колуң бир жериң кесилбесин. Атаке, апамдан ыраазылык сура. Ак сүтүңдү ыраазы бол деп апамдан ыраазылык сурай албай калдым. Я абати, о атакем, сойгон кезиңде кыймылдап, бычак колуңдан чыгып, бир жериңди жаралап койбосун. Бул эмне деген тарбия? Бул Курандын тарбиясы, бул Алланын тарбиясы. Бул Американын университетинен эмес, Европадан алынган тарбия эмес, бул дин тарбиясы, раббани, Алладан болгон тарбия. Иннаха тарбиятул ислам, исламдын тарбиясы. Иннаха тарбиятул Куран, бул Курандын тарбиясы, шариаттын тарбиясы. Жан берериңде атаңа алайба. Ушундай Куран тарбиялардан, пайгамбарлык тарбиялардан биздин билим берүү тармактарыбызда тарбиялар кургап калган. Аттиң кана, эми ошолор кээ бир ушундай тарбияларды Алланын ыйык китебинен, пайгамбардын сүннөтүнөн алса, эч зыян болбойт эле. Бүгүн биздин мекен мектептер, таалим тарбия берүү мекемелер ушундай берекелүү кенден кур калган. Бирок алардын ордуна кече чыгып, кээ бир жаштар арамдын жолун талашкан казино, кумар, кечесиде арам иштелген үйлөр, ата эне менен бала отуруп көрө албаган фильмдер менен, түрдүү жаман кинолор менен орун басты. Анан башыбызды кармап айтабыз: келечек муун бузулду, балдарды кантип тарбия кылабыз дейт. Келгиле, балдарыңарды Куран, сүннөт дасторконунда тарбия кылгыла. Балки жөнөкөй эле ал жерлерди кур калтырбастан, эки жүздүүлөр, дин душмандары, имансыздар, тарбия берем деген өзүндө жоктор, массалык маалымат каражаттары имандуу болом, ата энемди сыйлаймын деген жолук салынган кыздарыбызга, келиндерибизге шылдыңдап маскара кылышат. Сен бул жерге келип тарбия алууга укугуң жок дейт. Андан көрө киндигин көрсөткөн жарым жылаңачты тыйсак болмок. Жолук менен тарбиянын эмне байланышы бар? Жолук менен илимдин. Балким, ошол жарым жылаңачтар биздин балдарыбызды, кыздарыбызды ой пикирин башкага бөлүп, ошолор таалим тарбияга зыяны тийиши мүмкүн. Бирок алар жөнүндө шашпасын. Жараткан Аллах Ибрахим сүрөсүнүн 42-аятында мындай дейт: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Залымдардын кылган ишинен Аллах капилетте калды дебегиле. Залымдардын ишин Аллах көрүп турат. Көздөрү алайып корко турган күн кыяматка аларды токтотуп турат. Кыяматка чейин аларга убакыт берди, эсине келсин, эсинин барында этегин жыйнасын деп Аллах аларды кечиктирет. Акылына келе бекен дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, мен дагы эле курмандык болгон Исмаил, курмандык чалган Ибрахимдин аңгемесидемин. Эгер сөзүмдөн оңго солго чыгып кеткен болсом, кечиресиңер. Оңго солго чыгуудан да максатым ошол Куран дасторконунан кээ бир тарбияларды алайын деп жатам. Ибрахим алейхисалам Исмаилди Мина тобуна алып келди. Келе жаткан кезде Хажар энебизге келип, шайтан азгырып, балаңды. Ибрахим менен Минага жөнөтпө, курмандык кылам деп баратат», — деди. Биринчи хажылар Курман айт күнү келип жети таш урат. Экинчи күнү үч жерде: кичине шайтан, ортончу шайтан, чоң шайтан деп. Атага баланы азгырам деп, бала дагы жашсың, келечек өмүрүң бар, атаң менен Минага барба, сени курмандык кылат деди. Бала таш алып шайтанга ыргытты: «Сен шайтансың, азгырбагын. Атам мени жаны дилден жакшы көрөт, атам сойбойт, эгер сойсо да, курмандык кылса, Алланын буйругу менен. Сен мени жолдон азгырба», — деп ыргытты. Айласы кеткен шайтан энеге келди: «О Хажар, каарыганда төрөп берген балаңды курмандыкка алып баратат, жөнөтпө балаңды Ибрахим менен». Эне да шайтанга таш ыргытты: «Сен Алланын каарына калган шайтан, азгырба», — деп. Үчүнчү Ибрахим алейхисаламга келип азгырды: «Сенин түшүң, түшкүнгө азгырылып, каарыганда көргөн перзентиңди курмандык кылбагын», — деди. Ал да таш ыргытты. Ошондуктан ажыларыбыз, кудай буюрса, Курман айттан кийин 3 күн шайтанга келип 21ден 49 таш атышат. Ошол жерде баарыбыз таш атабыз, кудай буюрса. Урматтуу мекендеш, 3 күн 21ден канча болот экен? 63. Биринчи күн жети таш атылат, өзү 4 күн, баардыгы биригип 70 таш. 70 таш деген сөз, ал жерде шайтан жок, шайтандын символу гана бар. Шайтанга мен душманмын, шайтанга баш ийбеймин деп, шайтанга душман экениңди жарыя кылып келесиң. 70 таш аткандан кийин ажыдан келип, аэропортто түшүш менен кайра шайтан менен кол алышып албагын деген сөз. Ибрахим алейхисалам ошол жерге алып келип баласын жаткызды да, бычакты тартайын деди. Бычак, урматтуу мекендеш, магнит өзүнүн караганда кээде темирди өзүнө тартат, буга таң калыштуу эмес. Бирок магнит темирди өзүгө тартпай калса, таң калсаң болот. Эмне деген сөз? Бычактын милдети кесип эле. Бычак кескен кезде таң калба. Бирок бычак Исмаилга тарткан сайын бычак кеспей, титиреп туруп калды. Ибрахим алейхисалам таң калат: эмне үчүн кеспейт? Себеп, Алладан буйрук болгон жок. Аллах бир нерсени буюрса, бол десе, болот. Аллах, Гафир сүрөсү, 67-аят. Бычакка уруксат берген жок. Бир көз ирмегинде бычак ачууланып, жанындагын ташты урган кезде ташты жер менен жексен кылды. Бычагын абага көтөрсө, абаны кесе турган бычак, бирок баланын бир терисин тырмап да койгон жок. Көз ирмегинде асмандан Жабраил алейхисалам: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, валиллахил хамд», айт намазындагы такбирди айтып, бейиштен болгон чоң кочкорду көтөрүп келди. Аллах айтат: кайрылдык: «Эй Ибрахим, түшүңдү так аткардың. Жакшылык кылгандарды биз ушинтип сыйлайбыз. Бул сага чоң сыноо эле. Балаңдын ордуна чоң курмандык менен балаңды куткарып калдык. Саламун аля Ибрахим, Ибрахим, сага салам болсун. Чын ниеттүүлөрдү, жакшылык кылгандарды ушинтип сыйлайбыз. Ал Ибрахим биздин акыйкы ыймандуу бенделерден эле». 104-, 111-аят, Саффат сүрөсү. Урматтуу мекендеш, курмандыктын аңгемеси ушундай. Ибрахим алейхисаламдан калган сүннөт. Бүгүн динден тосуп, динде жүргөндөрдү шылдыңдагандар, Алланын астына барган күндөн корккула. Бакара сүрөсүндө ошондой эки жүздүүлөргө Аллах айтат: Алланын астына бара турган күнүңдү ойлоп корккун. Жихаду нафс, нафс менен жихад кылуу. Алланын ыраазылыгы болсо, нафсын да берүүгө даяр. Ата, кандай соесуң деген жок. Кээ бир инсандар балким өлүм башына келген кезде да өлгүсү келбейт. Аллах кереметтүү Курани Каримде, Мунафикун сүрөсүндө мунафыктар. 10-11-аят. Аллах Мунафикун сүрөсүнүн 10-11-аятында ушундай дейт: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. Силердин бирөөңөргө өлүм келбестен мурда Аллах жолунда бир жакшылык кылып калгыла. فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب. Өлүм келген кезде, малакил маут жаныңды алайын деген кезде инсандар айтат экен: Я Раб, лаула аххартани иля ажалин кариб. О Аллахым, мени бир аз кечиктир, бир аз убакыт бер. Кайрымдуулук кылып, садака кылып, сен сүйгөн бенделердин катарына кошулсам. Бир нафстын ажалы келген кезде Аллах аны эч качан кечиктирбейт. Аллах силердин ар бириңердин кылган ишиңерден кабардар. Ла шафаата фил маут. Өлүмдө шафаат жок, өлүмдөн эч ким куткара албайт. Миллион миллион акчаң да, байлыгың да, бийлигиң да, мандатың да, эч нерсе сени өлүмдөн куткара албайт. Өлүм келген кезде: «Аллахым, молдеке айткан өлүм чын экен, бир аз убакыт бергин, тобо кылайын, сажда кылайын». Жок, кечикпейт. Тобо гаргарага чейин. Ошондуктан жаның кекиртегиңе келгенге чейин Жаратканга жалбарып, тобо кылгын. Урматтуу мекендеш, нафс менен жихад кылуу. Нафс бир гана Ибрахим алейхисалам менен Исмаил алейхисаламда эмес. Хазіреті Умардың кезіне бір құлақ түші. Хазіреті Умар: нафсты тыюу өтө кыйын, нафс менен жихад кылуу эң жогорку жихад. Бүгүн бизде өтө көп мындайлар, азыр аңгемеге кошула турган. Хазіреті Умар өзүнүн бийлигинде буйрук чыгарды: сүт менен иштеген, сүт саткандар сүткө эч качан суу кошпогула. Хазіреті Умар бир буйрук чыгарса, башкаларды текшертпестен өзү текшерет эле. Кечеси уктабайт эле. Кечесинин бир бөлүгүн уктап, бир бөлүгүн элди кабар алып, бир бөлүгү менен Аллага ибадат кылат эле. Күндүзүн толук уктабайт эле. Кечеси уктасам, Алланын хакыны жок кылган болом, күндүзү уктасам, бенделерге мойнума жүктөлгөн ак милдетти аткарган болбой калам дейт эле. Кечеси бир жерде текшерип келсе, Хазірет Умар жөнөкөй эле айтпастан ушундай дейт: في العراق سألني الله لما لم تصلح لها الطريق. Хазіреті Умар Мадинада отурат, падыша. Ирактагы Багдад шаарында бир качыр мүдүрүлүп кетсе, Аллах кыяматта менден сурайт: «Э, Умар, эмне үчүн качырдын жолун тегиздеп койгон жоксуң?» десе, эмне деп жооп берем деп ыйлайт эле. Хазіреті Умар Байтуллага түшкөн, мусулмандарга келген зекет малды өзү издейт. Хазірет Усман күндөрдүн биринде чак түштө, ысык кезде, кайлула, ал кезде мусулмандар уктайт, бир аз эс алат салкында. Бирок алыстан кара көрүндү. Карага карай жакындап келсем, таң калдым, бул ысыкта ким жүрөт десем, жакын жанына келсем, Хазіреті Умар, мусулмандардын падышасы дейт. Усман айтат: «Я амирил муминин, сизге эмне болду? Эс албайсыңбы, кирбейсиңби? Бул ысыкта эмне кылып жүрөсүң?» десем, «Мусулмандардан зекеттен түшкөн бир төө качып кетиптир, ошону издеп жүрөм», — деди дейт. Мен айттым дейт: «Падышам, кирип эс алың, отуруңуз, суу ичиңиз, ал төөнү мен таап келейин», — дедим дейт. Хазіреті Усманға Хазіреті Умар карап: «О Усман, кирип алачыкта, палаткаңда өзүң эс алгын, сууңду өзүң ич. Кыяматта ал төө жөнүндө Аллах сенден сурабайт, ага мен жооп берем, бюджетке мен жооп берем», — дейт. Аллахым бизге ушундай Хазіреті Умардын ондон бири, жүздөн бири болгон бир падыша берсе да, бизге жетишерлі эле. Хазіреті Умар сүткө суу кошпогула деди. Эртең менен келатса, бир короонун ичинде, коргондун ичинде кыз энесине кайрып: «Энеке, апакем, падыша Умар сүткө суу кошпо дебеди беле? Эмне үчүн кошосуз?» — деген үндү угуп калды. Хазіреті Умар таң калды. Ички дүнүйө кыздын сөзүн укту. Хазіреті Умар күтүп туруп, кыз менен эне чыккан кезде: «Эмне үчүн сүткө кайра суу коштуң?» — деди. «О Кудайдын чоорусу, эртең кыяматта Аллах сүттөн сууду, суудан сүттү ажырат десе, эмне кыласың?» — деди. Хазіреті Умардың сөзін ұққан кезде нафсыны тыя албаған, біреудің ақын жейін деген ене: «Валлахи, Аллаға қасам ичем, сүткө суу кошкон жокмун», — деп жиберди. Энесине карап кыз: «Апа, эмне үчүн касам айтып күнөөкөр болосуң да, Хазіреті Умарға ант ичесиң? Эгер Умар көрбөсө, Умарды мени, сени жараткан Аллах көрүп турбайбы? Эмне үчүн ант ичесиң?» Хазіреті Умар бул кызды сыйлаш керек эле. Эмне үчүн? Бийлегени үчүн эмес, ырдаганы үчүн эмес, кыска кийингени үчүн эмес, жүрөгүндө болгон ташкындаган ыйманы үчүн. Келди да, балдарын жыйнап: «Балдарым, сүт саткан аялдын кызын ким алат?» — деди. Балдар үн чыкпайт. «Сүт саткан аялдын кызын кимиң аласың?» — дейт падышанын балдары. Балдар үн чыкпайт. Экинчи жолу сурады, үчүнчү жолу сурап, үн чыкпаган кезде Хазірет Умар: «Аллага касам ичем, эгер бириң албасаң, мен өзүм алам», — деди. Ошондо Хазірет Умардын Асим деген баласы үйлөндү. Сүт саткан аял, астагфирулла, сүт саткан аялдын кызы эмес, Амина, аманатчыл, кудайдан корккон, ыймандуу, тарбиялуу кыз. Урматтуу мекендеш, Аллах Таала, Кудайым буйруп, келерки жумада өмүрүбүз болсо, сиздер менен жолуксак, Кудай буюрса, сөзүбүздүн уландысы сүт саткан аялдын кызыдан ким төрөлдү, кандай инсан болду, дагы аңгемесин улантабыз. Андан кийин курмандыкка жакында баратабыз, Кудай буюрса. Негизги маселебиз курмандык алып барып токтою деген маселе. Жараткан Аллах баарыңарды угуучу бенделерден кылып, уккан аят хадистерге амал кылып насип этсин. Амин. Аллахумма гфир лана зунубана ва каффир анна сайyiатина ва таваффана ма'ал абрар бирахматика я архамар рахим. الله أكبر الله.